Адамдарга өзүңүзгө эмнени жакшы көрсөңүз, ошону жакшы көрүңүз. Чыныгы мусулман сиз болосуз. Өзүңүзгө эмне жакшы көрөсүз? Урматтуу кайненелер, ошону келиниңизге жакшы көрүңүз, сиз чыныгы мусулман болосуз. Урматтуу келиндер, эмнени өзүңө жакшы көрөсүң, кайненеңе ошону жакшы көр, чыныгы мусулман сиз болосуз. Күйөөлөр аялына, аялдары күйөөлөрүнө, бир кыскасы, адам баласына сиз эмнени жакшы көрсөңүз, өзүңүзгө ошону жакшы көрүңүз, чыныгы мусулман сиз болосуз. Чыныгы мусулман болгонду каалайсызбы? Чыныгы мусулман, Алла Тааланын алдында мактоого ылайыктуу болгонду каалайсызбы? Бейишти каалайсызбы? Өзүңүзгө жакшы көргөндү башкага жакшы көрүп, ыра көрүңүз, ыра көрүңүз, ичи тардык кылбаңыз, көрө албастык кылбаңыз. Алла Тааланын бергенине эмне үчүн буга көп берип койду? Жок, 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 Алла сизге ыйман берсин, такыбалык берсин. Наоборот, ушундай айтыңыз: Алла Таалам дагы көбөйтүп берсин. Бирок биздин көз карашыбыз баягындай болсун да, байлыктан, бийликтен, акча, күмүш, алтындан, мансаптан эмес. Бакытты биз Алладан күтөйлү, такыбалыкка берет, динге берет.